Өлкөдө миңдеп саналган жумушсуз аялдардын басымдуусу элет жеринде кездешет. Бул көйгөйдү чечүү максатында Кыргызстандагы айымдардын ишкердүүлүгүн өнүктүрүү долбоору иштеп жатат. Демөөрчү болуп, жакырчылыкты жоюу боюнча Жапон фонду чыкса, Азия өнүктүрүү банкы долбоорду тескеп келет. Аны ишке ашыруу үчүн Азия банкы жана Кыргызстандын экономика министрлигинин ортосунда гранттык келишимге кол коюлган. Анда ишкер аялдарга финансылык жактан колдоо көрсөтүү, окутуу үйрөтүү талаптары жазылган. Негизи айыл жерден көбүнчө аракет кылып атат, себеби баягы айыл жерден миграция болгон үчүн, ошо миграцияны токтотуш үчүн айылдарды окутусун, ошо жерде ишин жүргүзүп, ошо жерде өнүгүп турган жакшы болуп атат биз үчүнчү. Ошончо көбүнчө ушул максатта окутууда жүргүзүлгөн. Долбоор Кыргызстандын бардык аймактарын камтыйт. Элеттик айымдар Кыргызстандагы аялдардын ишмердүүлүгүн өнүктүрүү долбоорунун негизинде окутулуп, бизнес баштоо боюнча кеңештерди алышат. Ал эми экономика министрлиги Азия өнүктүрүү банкы менен биргеликте кредит алуу жагынан жардам берет. Учурда өз бизнесин өнүктүрүп жаткандардын бири Каники Козубаева. Ал бир тигүүчү машина менен ишин баштаган. Бүгүн болсо тигүүчү цех ачып, башка кыз келиндерди дагы жумуш менен камсыз кылууда. Бул долбоор жөнүндө биле электе үй толтуруп тиккен буюмдарын базарга алып чыгып сата албай кыйналчумун деген ишкер айым буларга токтолду. Базарга тигип тапшырчумун да, товарларымчы ал жерде местам да жок болчу. Анан үйдөн тигип тапшырчумун. Эми ал жерде сатылганда аласың акчасын, сатылбаса ала албайсың. Үй бүлөнүн бюджетин эсептегенди үйрөндүм, ошондой эле бизнес пландарды түзгөндү, кредит алганды банктан ошолорду үйрөндүм. Бул проекттен мага аябай жардам берди бул проект. Долбоор 2014 жылы башталып, бүгүнкү күнгө чейин 300 ашуун аял өз бизнесин баштоо боюнча окутуудан өткөн. Ош шаарында долбоордун жыйынтыгы жана мындан ары да иш алып баруу жагы талкууланды. Продукции продали свой товар по гораздо более высокой цене. Отобрана продукция. Көп кыйынчылыктан өткөн, башыдан өткөзгөн, алиги акчаны кандай иштетиш, анан налог туурасындай башкалар, мына мындай тажрыйбалуу аялдар жаштарга кеңеш берсе өтө жакшы. Андай мындай кыйналбайт да. Кыргызстанда акыркы статистика боюнча жумушсуз аялдардын саны 95 миңден ашат. Алардын 25% жогорку билимдүү болсо, 19% орто билимдүүлөр. Адина Досунбетова, Кымбат Абдысамат уулу, Ынтымак.